Россиялык Московский комсомолец гезити 2021 жылды жыйынтыктап, жылдын эң мыкты президенти катары Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровду аныктады. Макалада Садыр Жапаровдун Кыргыз элине жасаган кадамдары, кабыл алган чечимдери жана элдин колдоосу жазылган. Президентке мүнөздөмө берип, ал жөнүндө кененирээк Евразия Муну фондунун төрагасынын орун басары политолог Игорь Шестаков айтып берген. Албетте, бул жылы Кыргызстандын башкаруу системасында ири өзгөрүү болду. Башкача айтканда биз парламенттик башкаруудан президенттик башкарууга өттүк. Садыр Жапаров буга чейин сөз менен гана айтылып келген саясий системаны реалдуу форматка өткөрүп, көп нерсеге чекит койду. Эгер биз ийгиликтүү өлкөлөргө көз чаптырсак, ошол эле КМШ өлкөлөрүн келип президенттик башкарууга такалат. Өлкө башчынын ролун күчтөндүрүү жалгыз гана Садыр Жапаровдун демилгеси менен ишке ашкан жок. Парламенттик башкаруудан тажаган элдин дагы каалоосу болду. Парламент жана анын курамындагылар 2020 жылы саламаттыкты сактоодогу көйгөйлөрдү чече алышкан жок. Алар коронавируска каршы туруп, жарандардын өмүрүн сактап калуу үчүн жан үрөшкөн дагы жок. Жыл бою өлкө олуттуу коомдук саясий толкундоолорго туш болду. Себеби биздин экономикабыздын абалы өтө оор бойдон калууда. Биз бир жылда 5 шайлоо өнөктүгүн өткөрдүк. 28 ноябрда өткөн парламенттик шайлоо бир гана Кыргызстанды эмес, сырт жактагы өнөктөш өлкөлөрдү, анын ичинде Россиянын кызыгуусун арттырып, жаңылануну ачып берди. Жапаров административдик ресурстун күчүн болушунча түшүрүп, добуш сатууга жана сатып алууга катуу чара көрдү. Өлкөнүн ичиндеги коррупцияга байланышкан маселелер Кыргызстандын көз карандысыздыкты алгандан бери 30 жыл бүтпөй келе жаткан орчундуу көйгөйү. Жапаров келгенден бери бир топ коррупциянын бети ачылды. Бирок бул бир гана президенттен көз каранды эмес. Аны жеңүү үчүн коомдун колдоосу керек, деген ал.